Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Бүгүнкү сиздер менен баарлашуунун негизги себепчиси соңку кездерде берилген ар кандай суроолор. Көпчүлүгүңүздөр айтасыздар, кайда деп. Биз Кудайга шүгүр, Кудайдын куттуу күнү өзүбүздүн жумушубузда иштеп атабыз. Аны менин артымдан күн-түн тынбай жүргөн бир канча машиналар, аңдып жүргөндөр, алар сиздерге тастыктап берет. Алар да Кудайдын куттуу күнү менин артымда жүрүшөт. Биз шаар ичинде 12-15 чакырым жүрүп, эл аралап, жумуштан үйгө, үйдөн жумушка чейин ушундай болуп жүрөбүз. Экинчи суроолор болуп атат. Кече аябай күйүп жанып, Ноокат районунан бир аксакал кайрылыптыр. Москвада кыргыздар аркылуу кайрылыптыр. Ушуну Адахан Мадумаровго жеткирип койсоңуздар деп. Ал кайрылууңуз мага жетти, аксакал. Биринчиден, Аллах сизден ыраазы болсун. Жашыңызга карабай биз жашадык, бирок неберелерим эмне болот деп күйүп жанып атканыңыз сүйлөгөн сөзүңүздө көрүнүп турат. Сиз сыяктуу кайдыгер эмес болгон биздин аксакалдарыбыз, айлапаларыбыз, кайраттуу жаштарыбыз аман болсун. Сиз сыяктуу кайдыгер эмес азаматтар бар. Биздин касиеттүү кыргыз элибиздин, кыргыз мамлекетибиздин, Кыргызстандын келечеги бар. Иншалла бул кыйындыктар баары артта калат, өтүп кетет. Дагы бир маселе менен ушул социалдык тармактарда сөз тарап атат. Мадумаров ага кошулуптур, же Мадумаровго булар кошулуптур деп. Алардын баары калп. Мен өткөндө айтканмын. Биздин пикирибиз менен, көз карашыбыз менен дал келсе эшигибиз ачык. Бирок эптеп бирөөлөргө кошулуп парламентке барабыз деген ойдон алыспыз деп. Биз ошол позициябызды бекем кармайбыз. Биз эч кимге кошулайын деген оюбуз жок. Кимдер бизге кошулгусу келсе, биздин уставды тааныса, биздин баалуулуктарды бөлүшсө, 1001 жолу кайра кайталап айтам, эшигибиз ачык. Ошондуктан ар кандай ушактарга көңүл бурбаңыздар. Менин оозумдан бир сөз чыкмайынча ишенбеңиздер. Таң калыштуусу ушул. Мен өткөндө айттым, ар кандай сунуштарды чечкиндүү түрдө четке кактык деп. Анан кандайдыр бир ушак таратып койсо эле, кайра эле ишеним артып кетет экенбиз. Жок, андай болбойт. Мына ушактарды кимдер таратат? Ошол өздөрүнүн атын чыгарууга аракет жасаган азаматтар. Биз аркылуу Кокуй Мадумаровго булар кошулуп атыптыр, Мадумаров буга кошулуп атыптыр десе, элдер көбүрөөк көңүл буруп, ушуга карап калар бекен деген үмүттөр менен ушундай ушактарды таратышат. Биз жана президенттин аппаратындагы, жанындагы жигиттери, кыздар айткандай, фейктер экен деп айтып атпайбы? Дал ошол фейктерди президенттин аппараты өзү иштетишет. Ошол бийликке жакын азаматтар ар бир жүгүртмө, жалданма, жуугундукор азаматтарды чакырып алып, ар кандай аттарды коюп, тилиңде келбей турган аттарды коюшуп алат. Себеби өздөрүнүн аттарын, азан чакырып койгон аттарын койгондон алар уялышат. Себеби жөнөкөй эле. Жүзүм көрүнүп калбасын. Мен ушундай акча алып атканымды билип калбасын. Ошондуктан урматтуу замандаштар, урматтуу аксакалдар, ал аксакал атабыз кайрылып аткандай төгөрөк стол өткөрүп Кыргызстанды сактап калгыла деп. Тилекке каршы ал мезгилден өтүп кеттик биз. Бүгүн төгөрөк стол Кыргызстанды сактап кала албайт. Себеп бийликте отургандардын ушунчалык караңгылыгы, ушунчалык сабатсыздыгы, ушунчалык алсыздыгы, алысты көрө албагандыгы, четтен келген акчаларды гана бөлүштүрүүдөн башка соодагерлик, алып сатарлык аң сезимден башка акылында эч нерсе жок алардын. 1,5 миллиардка жакын каражат мойнубузга кайрадан карыз болуп илинип атат. Бирок ошолордон канчалык даражада пайда таптык биз? Айтышат, оорунун экинчи толкуну келатат. Оору сүйлөшүп алып келеби экен? Же ал оорунун тилин булар билет болду экен? Ноябрь-декабрда 3-чү толкуну келет дейт. Көз ачылып кеттиби?
Мына башка мамлекеттерде күндөн күнгө жеңилдиктер берилип атат. Бизде соңку кездерде апаат күчөп кетти деп кыйкырышат. Анын себептери ушул жаз айларында бардыгыбызды үйгө камап салгандыктарында. Мына белгилүү дүйнөлүк окумуштуулар айтып атат. Иммунитет кескин түрдө түшүп кеткен. Эмнеге? Үйдөн чыкпай баары камалып жатты. Жаз мезгилинде авитаминоз башталат. Адамдын организмине витамин жетпей калат. Ал витаминди бир гана күндөн алат. Витамин Д деп коет экен. Күнгө чыгарбай үйдө камап жатып, мына ушул кыйналууларга алып келишти. 3 ай козголбостон, айтканын айткандай кылып, козголбостон чыкпаган жерден чыгып, чайканаларга жаткырып койсо дагы чыдап, жатып кеткен Кыргызстандын элине бүгүн келип кайра доoma тартып, элдер көчөгө чыгып кетти, ошонун кесепетинен көбөйүп кетти деп отуруш. Бул түркөйлүк, бул караңгылык, бул сабатсыздык, бул абийирсиздик. Кайрадан эле биз күнөөлүү болуп атабыз. Биз көчөгө чыгып кеткен имишпиз. А кайда жүрүшүбүз керекпиз? Ошондуктан урматтуу кыргызстандыктар, мен көптөгөн мезгилдерден бери айтып келем. Буларды кетире турган бир күн бар, шайлоо күн. Бүгүн көчөгө чыгып, буларды кетелегет деп айтып аткандарыбыз өтө көбөйүп кеттик. Чыдап туралы, сабырдуулук кылалы. 3 айдан кийин шайлоо болот. Мына ошо шайлоо күнү бийликти колдоочуларыбыз биз деп жүргөн партияларды, алардын аттары мен сиздерге четинен айтып бергем. Мына жогорку кеңештин каникулга тарап кеткенине таң бердим мен. Ал боюнча дагы сиздерге кайрылдым. Өкмөт кымындай бир иш кылбаган өкмөттүн ишин жактырып колдоп берген депутаттарга да аманчылык болсун дедим. Абылгазиевдин өкмөтүнө туура иштедиңер, ишти жакшы кылдыңар деп. Натыйжада бүгүн казынабызда 50 миллиард сомго жакын каражат жок. Ошол каражат жок болсо, өкмөт өзүнүн бюджеттик милдеттерин аткарбаса, кантип ишиңер жакшы деп колдоп бердиңер, өз абийириңер өзүңөрдө болсун. Жаңы куралган өкмөт дейт. Булардын баары ошол эскиле 10 жылдан бери келаткан өкмөт. Өкмөт башчысын алмаштырып коет, калгандарын баарын калтырып коет. Урматтуу ноокаттан кайрылган аксакал, тилекке каршы атыңызды айтпаптырсыз. Ушул төгөрөк стол менен коргоп сактап калуу эмес, Кыргызстанды сактап калуу бүгүнкү күндө карапайым калктын өзүбүздүн колубузда. Эртең шайлоодо Жээнбеков деп, Жээнбековдун тегерегинде биригебиз деп курулуп аткан 4-5 партия бар. Ошолордун баарына каршы добуш берүү менен Кыргызстанды сактап калабыз. Кыргызстандын келечеги өзүбүздүн колубузда. Биз ар кандай азгырууларга, алкымдын, напсинин азгырыктарына, жердешчилик, тууганчылык, уруучулук деген азгырыктарга, шайтандын азгырыктарына берилбей, келечек үчүн, биз неберелерибиз үчүн, балдарыбыз үчүн деген сезим менен жашасак, дал ошол шайлоо күнү булардын баарына дарбазаны жаап, сыртта калтырышыбыз керек. Мына 3-4 бир атадан бир энеден туулган партиялар баратышат. Биз Кыргызстанды кыйратабыз деп көрдүк. 11 жылдан бери карап отурабыз, көрүп атабыз. Президенттин дагы тең жарым мөөнөтү өттү атат. 3 жыл өттү, 3 жыл калды. Эч кандай маселе чечилген жок. Тескерисинче 3 жылдын ичинде үстүбүзгө мүшкүлдөн башка, карыздан башка, ачарчылыктан, жокчулуктан, бөлүнүп жарылуудан башка эч нерсе үйүлгөн жок, эч нерсе тапкан жокпуз. Ошондуктан мен жооп катарында сиздерге айтарым, эртең боло турган шайлоодо бүт баарына жок деп эшикти жаап, эл үчүн, тазалык үчүн, келечек үчүн, Кыргызстан үчүн, ыйман үчүн деген азаматтарды колдоп алыш өзүбүздүн колубузда. Бул күрөш эки гана күчтүн ортосунда болгон күрөш болот. Бири ушул жолду улантуу, арамдык, уурулук, мамлекетти сазга батыруу, элди ар жака тентитүү.
Экинчи күч бул ушул уурулуктардын баарына токтотуу, Кыргызстанда каттуу тартипти орнотуу, Кыргызстандын ээси бар экенин билүү, Кыргызстандын эң чоң байлыгы касиеттүү Кыргызстандын эли экендигин алардын маңдайына кадап түшүндүрүп коюу. Менимче элдик, мамлекеттик тазалык күчү бул бүтүн Кыргызстан партиясы болот. Кудай колдоп, эл ишенип көтөрүп кеткен болсо, биз Кыргызстанды сактап калабыз. Башка жолубуз жок. Аман бололу, жараткан ар кандай асман жерден келүүчү балалардан, куру доомат жалган жалалардан, суук көздөрдөн, жаман сөздөрдөн өзү коргоп, өзү сактасын. Бийликке ишенип отурсак жок болуп кетебиз. Ошондуктан үмүттү жалгыз жаратканга коебуз, касиеттүү Кыргызстандын элине коебуз. Ар бирибиздин келечегибиз өзүбүздүн колубузда. Биз күрөштү бир күндө токтотпойбуз, күрөшө беребиз. Жакшылык күндөрдө жолугушканча аман туралы.